Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 1-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге Ак Тилек тарапта жайгашкан, шаарга караган Ак Буура бир жаңы конушунан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Жери тегиз, пустой, кызыл китеби бар, баардыгы сонун. Баарыңыздарга жер участок жагат и тегиз экен. Каалагандай фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер, кудай буюрса. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Ушул жер участок, туугандар, караңыздар, тегиз, пустой, Ак Буура бир, шаарга карайт. Жүрүңүздөр, эми келүү жолун сиздерге түшүндүрүп алайын. Мен турган жер, туугандар, бул Жапалактын центри. Эгерде шаар жактан келгениңиздерде, бул Жапалактын центри, биринчи светофор болуп калат. Могул жакта Элдик маркет, бул жак болсо ошо мектеп же садик, могул жагында болсо мечит бар. Элдик маркеттен солго бурулуп, асфальт көчө менен сиздер где-то бир 300 метр түз жүрүп, анан оң тараптагы жетинчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жанагы жер участогубуз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко дагы келип калдым. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Ушул көчөнүн эле мына оң тарабында жер участок сатыкка чыгып атат. Дальше кетсеңиздер, ушул көчө менен мындай чыгып барсаңыздар, жанагы Учардын дачасы бар го, Учардын эң негизги көчөсү бар го, асфальт болгончу, каналдын боюндагы, ошол көчөгө чыгып барасыздар. Азыр мына могул жактан КамАЗдар дагы өтүп кетип атат. Кыскасы, ошол Учардын асфальт болгон чоң көчөсүнө өтө жакын, туугандар. И кааласаңыздар, мына мен көрсөткөн даректер боюнча деле жүрүп келе бересиздер. Ушул жер участок тегиз экен, эч кандай уклон жери жок. Документтери баардыгы так, кызыл китеби бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, свет бар, прожекторлор орнотулган, интернет, вай-фай келген, суу дагы бар, туугандар. Себеп дегенде, мына бак дарактардын нар жагы эле уже Учардын эң чоң асфальт болгон көчөсү, анын жанында чоң канал дагы бар. Каналдан кышы жайын токтобой суу өтүп турат, агып турат дегеним. Ушул жер участок темир тосмо менен тосуп койгон, баардыгы жакшы. Тегиз и пустой, каалагандай фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын, ал жагын өзүңүздөр айтып көрөсүздөр. Машинаңыздар болсо же квартираңыздар болсо, айтып көрүңүздөр. Бирок жер алып койсоңуздар, утасыздар, келечеги бар. Бул жерде Ак Буура бир деп коет, шаарга карайт жер. Күндөн күнгө азайып атат бул жерде делечи, андыктан аракет кылып алып койсоңуздар, утасыздар, туугандар. Мына тегиз, кызыл китептүү, суу бар, свет бар, прожекторлор орнотулган, беш кошкон эл, Ак Буура бир деп коет, бул жерде шаарга карайт. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Локациясы негизи жакшы, мен көрсөткөн тараптан же мына Учардын эң негизги көчөсү тараптан, МЧС тараптан кирип келе бересиздер жер участокко. Мына чоң көчөнүн эле бою, могул жакта дагы бир участок бар. Сонун экен.